Турак жайлардын, социалдык мекемелердин жана башка объекттердин үстүнө күн панелдерин орнотуу көздөлүүдө. Андан алынган электр кубатын мамлекет сатып алууну пландап жатат. Тиешелүү маселе министрлер кабинетинин кезектеги жыйынында каралды. Мурун мындай айтканда, эгерде электр энергия саткан частный сектор эгерде үйүндө же башка жерде генерация кылып ашыкча электр энергияны сатыш үчүн лицензия алыш керек эле. Азыр биз аны ошол жогорку кеңеш аркылуу ошол токтомдуго өзгөртүү киргизип 15 киловаттка чейин үйдүн крышасына ошол күн энергиясынан же шамал энергиясынан оборудование коюп туруп электр энергия чыгарып өзүнө колдонуп калган электр энергиясын мамлекетке сатканга мүмкүнчүлүк болот жана башка биздин бюджеттик мекемелерби ошол эле больница бала бакча же бизнес сектор ресторан кафелердин баарына ушул күндөн электр энергия алганга мүмкүнчүлүк жаратып атабыз да. Энергетикалык кубаттуулуктарды ишке киргизүү менен катар соода логистикалык борборлордун санын көбөйтүү да көздөлүүдө. 2028 жылга чейин соода логистикалык борборлорду өнүктүрүү программасын бекитүү тууралуу министрлер кабинетинин токтомунун долбоору кабыл алынды. Ага ылайык алдыдагы 4 жылдын ичинде 20 ашык логистикалык борбор курулмакчы. Анын экөө эл аралык болот. Бирөөсү Жалал Абад областынын Сузак районунда курулат дагы, экинчи эл аралык логистикалык борбор бул Сыгатай районунун да Сыгатай районунда курулат. 19 гектар жер бөлүнүп берилген, трансформация болгон. Бул программалардын аткарылышы үчүн эми 15 миллиарддан ашык акча каражаттары туура мындай заявка берилген. Ошонун ичинен 1 миллиард 550 миллион сом КПК программасы тарабынан каржыланат. Ушул тапта өлкөдө 23 логистикалык борбор иштеп жатканын айыл чарба министрлигинен билдиришти. Мындан тышкары экономика, каржы, билим берүү жана жаратылыш ресурстары министрлигине тиешелүү маселелер министрлер кабинетинин кезектеги жыйынында каралды. Жыйындын күн тартибине 10 ашык маселе киргизилген. Анда Акылбек Жапаров убакытты текке кетирбей, ыкчам иш алып баруу керектигин билдирди. 5-чү күнү өкмөттүн отуруму болот экен, билесиздер. Эртең менен 9:00 келгиле кабинетти жапкыла, 5:00 чейин бүт материалдарды карап чыккыла. Балким туура сиздер оңдой турган жерлер бардыр. Балким сиздин ведомство сектордун кызыкчылыгы ошо жерде эсептелинбей, жазылбай калгандыр. Ошонун баарын карап чыгыңыздар да. Сиздер менен чогуу миңдеген кишилер иштеп атат. Алардын баары сиздерге ишенип атат. Минкап төрагасы кызматкерлерге тиешелүү шарттар түзүлүп жатканын айтып, документтер менен иштөөнү кечеңдетпөө керектигин баса белгиледи. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.